Ассалому алейкум, кыргыз калкым! Биринчиден, сиздерге чоң рахмат, силерге терең ыраазычылык билдиребиз. Биз Жалал Абад областынан, Таш Көмүр шаарынан чыгып атабыз. Кечээ 30-октябрда марафон өткөрдүк үч адамга. Кудай буюрса, уже бирөөсү жөнөп кетти. Анын арасында Жээнкулова Жыпаргүл эже, бул эжебиз мына кеткен. Уже каражат топтоп жатабыз. Бул эже дагы 6 жылдан бери ооруйт экен. Анан өзүңүздөр билесиздер, 3 100 045 000 доллар болот экен. Ал акчаны, каражатты топтош өтө чоң эле сумма экен да. Анан ошого көпчүлүк «Көп түкүрсө көл болот» дейт. Көпчүлүк аракет кылып, бул эжени жөнөтсөк, жакшы болот эле. Баягы негизи адам баласы максат менен жашайт экен: уулумду үйлөйүн, кызымды турмушка берейин депчи. Анан эненин тамагынын астында бейиш дейт экен. Энелер ар дайым аман болсун, сыйлайлы. Энелер ар дайым алдыбызда аман болуп жүрө берсин. Ошол үчүн силерден сураныч, баарыбыздын башыбыз биригип эле аракет кылайлык. Урматтуу элим, кайдыгер карабаңыздар, сиздердин жардамыңыздарга муктаж ошо эжебиз. Жардамыңыздарды аябаңыздар. Ошо эжебизге барып келгениңизге толугу менен себепчи болуп калайлы баардыгыбыз. Кыргыз элим, жардамыңыздарды аябаңыздар, үмүтүбүз сиздерде. Кыргыз элим, сиздердин жардамыңыздарга муктажмын. Ушул балдардын маңдайында жүрсөм экен. Ассаляму алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Үй бүлөдөгү үч бир тууганбыз. Үч бир туугандын эң чоң баласымын. Ушу боору ооруп жаткан апама кайдыгер карабай, өз салымыңыздарды кошуп коюп суранабыз. Индияда болгон операциясына өтө кымбат баалуу акча кетет экен. Ошого өз салымыңыздарды салып коюп суранабыз. Ар бир адам өз үмүтү менен жашайт дейт экен. Менин үмүтүм ушу, кудай кааласа, өзүм үмүттөнгөн үмүтүм бар эле. Ушу, кудай кааласа, чоңоюп, бой жеткенден кийин апамды төрүмө коюп, ушу ызык чайын берип отургузсам деп, неберелеримдин жытын жыттасам деп үмүттөнүп жүргөм. Кудай кааласа, Индияга барып келсе, операциясына барып келсе, өзүңүздөр жардам берсеңиздер, кудай кааласа, апамды төрүмө коюп, өз ызык чайын берет элем, иншалла. Өзүңүздөр колдоп, өзүңүздөр жардам берип койсо суранабыз.